Саламатсыздарбы урматтуу каналымдын угармандары. Көрүнүктүү акын Турсуналы Боснонкуловдун ырлары менен тааныштырууну улантабыз. Чекиттер менен илептер. Чекит, чекит, чекит. Кээ бир кезде чекиттер билдирбестен сүйлөмдөрдүн бүткөнүн, кайралардын башталганын билдирет. Ким билет, эгер чекит жок болгондо айта алмак да эместирбиз жаңы ойду. Билбейм, туурабы, уройбу. Мен жылдыздарды бизге күндүз башталаарын билдирген чекиттер деп эсептейм. Ошондуктан силерге мен мындай дейм: о адамдар, эскиликке чекит коюп тартынбай, жаңылыкты баштагыла ааламга. Жер да чекит байкасаңар, аалам да. Биз адамдар ал чекитке илеппиз, демек биз жер үстүнө турмушту күчөтүүгө керекпиз. Мен сенин бир тууганыңмын, сен менин бир тууганымсың. Бир тууган экенибизди биз көптөн бери билебиз. Азыркы Сириянын территориясынан табылган мындан 4000 жыл мурдагы Эбла мамлекетинин падышасы башка бир падышага карата чопо баракка жазган катынан 4000 жыл мындан мурда арналып башка бир падышага чопону кагаз кылып жазылган мына ушул кат 4000 жыл өтсө дагы маанисин жогото элек. Ойлонуп анда демек, көрсөм карап, качанкы падышага карата эмес, бул сөздөр мага арналып жазылган сыяктанат. Жүрөктө үмүт жанат, адамдар бири-бирине бир тууган экенине ишеним пайда болуп калат менде. Мен дагы падышанын жолун жолдоп, ылайды ийлеп тоголоктоп, андан барак жасап, бир туугандык мээрим колдоп, бирөөлөргө кат жазгым келип кетет. Абайлап күтпөй кезек, бир сезим ойду кесет. Карасам азыр мына жердин шары турат дагы, ким бирөө барак жасап, башка бир бирөөлөргө бир тууган экендигин далилдөөгө кат жазам деп, азыр жаңы ийлеп тоголоктоп коюп койгон эң бир чоң чопого окшоп. Сөздөр боек, кызыл, сары, кара, ак. Мен сүрөтчү, пайдаланган боекту тартам жерди топко окшотуп чамалап, тартам күндү, тоо асманды, тоолорду, тартам чөптү, жерди, сууну, даракты. Тартам жана өлүм менен өмүрдү. Мага менин өз кесибим ардактуу, мага менин өз кесибим көңүлдүү. Болбос үчүн 3-чү рет кайталап тартып коем ак кагазга согушту. Кыз элесин тартам жана айтамак көп жыл мурда мага болгон колукту. Созулуп тоолор жатат, узун кыска аскаларын көккө малып, меймандос кыргызымдын табият мезгил аппаратка салып тартып койгон жүрөгүнүн кардиограммасы сыяктанып. Ар бир адам бул өмүргө жанып турган ак жылдыз, асман күзгү анын баарын батырып чагылдырган өзүнө. Жолоочу, сен эгерде багытыңан адашсаң, адамдарды компас кылып карада, таап алгын жолуңду. Жапжарык күн, капкара түн, мезгил ушул экөөнү жиптей тепчип жатат, чексиз чубалып. Ар бир муун жашаш үчүн же болбосо өлүш үчүн гана төрөлбөстөн, өзүнүн өмүрү менен ошол мезгил узундугун өлчөш үчүн төрөлөт. Эч бир муун эч качан аны өлчөп бүтө албайт. Анткендиги мезгил жок, бар күн гана, бар түн гана. Жана дагы бар өлүм. Кайда гана карабагын, адамдарга өлүм өзүн эскертет. Жапжарык күн, аппак кепин уруп турган дүйнөнү. А түн болсо, аза күткөн кара көйнөк, жапжашыл жер, кийим кийип турган сумсайып. Сиздер белгилүү акын Турсуналы Боснонкуловдун «Чекиттер менен илептер»
ырын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова.